12 июнь Супер ТВ Борбор Калаусдагы тойканалардын биринде турабыз. Сиздер көптөн көп күткөн ырчы Анжеликанын 30 жаш атылышындагы шоу концерти орун алууда. Баштала элек азырынча. Эң биринчи көзгө илинген нерсе мынакей, элди көп күтүрбөстөн Анжеликанын кыздары Kidstar тобунан мыкты концерт элге тартууланып жаткан кезде, ал эми концерт мынакей буйруса 10-15 мүнөттөн кийин башталат. Концерттеги кызыктар менен биз менен биргеликте ортоктош болуңуздар. Туган күнүң менен куттуктайбыз. Сулуу айым, акылдуу айым. Бар жолуна жетишкен, бар жолунан төп келишкен жакшы мыкты айым деп айтсак болот да. Бактылуу, эң бактылуу айым деп айта алам. Мен аябай толкунданып бүгүн күнгө даярданып келдик. Аябай көмөкөбүз. Анан ошо гүлдү белеке берип бүгүн чын жүрөктөн дагы бир жолу куттуктайм. Бир эки сөз менен Анжелика айым кандай айым? Комплименттер болсун. Ал үчүн сөз жеткиз, баа жеткиз. Дүйнөдөгү эң бактылуу айым деген наамын берсек дагы адашпайбыз. Биз сиз менен дайыма сыктанабыз кыргыз эли. Узун өмүр, ден соолук каалайм, кыздардын бактысына бар болсун, аман болсун. Жашоодогу баардык жакшылыктарды багындырыңыз. Жана адамдын эмгегин баалай билет, ар бир кылган мээнетти аябай баалай билет да, анан өзүнүн жүрүш турушу, анан жүзүнөн жылмаюу кетпейси аябай жагат мага. Бүгүнкү эң сонун күн менен Анжелика жан куттуктаймын. Аябай сонун, мындай чынында эле Кыргызстанда биринчи жолу болуп аткандай, анткени мындай көрүнүштү аябай мен да өзүм толкундануу менен көрүп атам. Бул жакта өзүнчө Голливудда жүргөндөй сезилип атат өзүмөчү. Ошо эң сонун, буйруса ийгилик, андан кийин да концерт сонун болот деген ойдомун. Анткени Анжелика же мыкты, аны кылат. Подарка кылды, 3000 сатып алдык биз Анжеликанын концертине. Аябай шандануучулук менен келдик. Кара Кулжа районунан келдим. Кара Кулжа район ошо областынын Кара Кулжа району. Кара Кулжа районунан келдим. Анжеликадан сиз баалаган сапаттар кайсылар? Анжеликаны баалаган сапаттарым, Анжеликанын аябай адамгерчилиги, жөнөкөйлүүлүгү, өзүнүн жүрүш турушу менен элге үлгү боло турган, эл суктанган бактылуу айымдардын катарына кошом. Ал өзү эле бактылуу эмес, элдин баарын бактылуу кылып, карапайым аялдарды дагы өзүнө тартып бактылуу айым деген долбоору дагы бизге аябай жагат. Менин бир кызымы Анжеликага окшоштуруп Анжелика деп коюшат. Анжеликанын назиктигин баалайм, сулуулугун баалайм. Айрыкча жана энелерди бактылуу кылган долбоору жагат. Кандай кыйналган үй бүлө ушундай бир жакшы кыйналып турган адамга бир жакшы сапат, бир жакшы жардам берип, ошол адамдын духун көтөрүп бактылуу кылат. Ошон үчүн биз ыраазыбыз Анжеликага. Силердин ишиңерге ийгилик балам. Бүгүн концерт жакшы өтөт деп ойлоном. Тууураймын, ар дайым сиздей болуп чоңумдай, ушундай сиздей болгум келе чоңондо. Мен сизди жакшы көрөм, э? Сизди жакшы көрөм, аябай. Самара Каримова атайын Анжеликанын концертине Оштон жолдошу менен учуп келген, э? Ооба, бүгүн ошол Анжеликанын 30 жашы менен чын жүрөктөн куттуктап, Ош шаарынын атайы бүгүнкү өзгөчө туулган күн, өзгөчө концерт үчүн келдик. Дайыма үй бүлөлөрүбүздүн жакшылыгында бири бирибизге тең бөлүшүп, жакшылыгыбызды тең бөлүшүп жүрөбүз. Бүгүнкү ушундай керемет кеч менен 30 жаш туулган күн менен чын жүрөктөн куттуктайм. 30 жаш деген эң сонун жаш деп ойлойм. Ушундай жап жаш болуп туруп, көп ийгиликтерге жетишкенине чын жүрөктөн кубанычтамын. Ошол кыздарынын жакшылыгын көрүп, кыргыз элинин эрке кызы болуп, бизди ийгиликтери менен сүйүнтүп жүрөм. Берсин. Бүгүнкү кеч менен чын жүрөктөн куттуктайм. Чыгармачылык эригүү жана чыгармачылык бийиктик каалайм. Рахмат. Мындай аябай кызыгуу менен, толкундоо менен Анжеликанын ушул убакка чейинки жетишкен ийгиликтерин көрүп, мындай бир биресе бир мындай күйөрмандыкпы, биресе бир замандаштык катары дагы мындай бир эңсөө кароо менен келдим да. Эмне себептен кызыл килемге кызыл кийинип алдыңыздар дейт. Биздин директорубуз Айзат Бербаева бүгүнкү күнүбүздү өзгөчө өткөрөлү, Анжелика биздин досубуз, бир командабыз, ошондуктан өзгөчө кийинип алыңыздар деп суранган үчүн кызыл кийинип алып да, кызыл килемден өтөбүз деп ойлогонбуз да. Анжела, дорогая, я тебя люблю, я желаю тебе счастья. Пусть твои детки растут и радуют тебя. Да, канчадан баштап даярдык көрүп баштадыңар? Негизи эле той топур жана ушундай эле ушундай бир кечелерге барганда сөзсүз бир бирдеме болот.
Айдананын даярданышы өзүнчө бир жумуш. Анын арында бүгүн деле ошондой сыяктуу болду. Айдананын даярданышы. Мен болсо бир 10 мүнөт, 15 мүнөттө даяр болуп калам. Айдана ал үчүн бир 2 саат заранее кетет даярданганы. Анан келет. Анжелика, туулган күнүң кут болсун. Ооба, бул жаңы жашоонун барактары, буга чейин балким бирөөнүн колдоосу менен же бирөөнүн түрткүсү менен деген сөздөр болуп келсе, бүгүнкү күндөгү концертте мынакей өзүм жалгыз мына ушундай дагы чыгармачылык кечени өткөрүп атам деп жан дүйнөмдөгү толуп жаткан сөздөрдү ырга түшүрүп ырдайын деп бүгүн дайындандым. 18 жаш курагымды мына ушундай концерт менен сахна үстүндө өткөргүм келген. Турмуш жолун аттангандыктан ал кыялым орундалбай, бирок баардыгы өз убактысы менен дегендей, бүгүн мынакей 30 жаш курагымды мына ушул 18 жашымдагы аткарылбай калган кыялды аткарайын деп аракет кылып атам. Жана ошондой эле энергиянын бир чоң түрткү болгон сөзү жашоо бир келет. Мен билбейм да, качан жаралам, Анжелика болуп жараламынбы, айым болоомбу же билбейм. Мен бул жашоом келгенден кийин колунан ушул жашоонун кармап кой бергим келбей, ушул жашоого ыраазы болуп, жаратканыма ыраазы болуп, болгон энергиямды, ден соолугумду туура багытта колдонгум келет. Бүгүнкү күндүн күнөөкөрү мен эмесмин. Бүгүнкү күндүн күнөөкөрлөрү мына ушул менин атам жана апам. Атама жана апама билбейм, бүткүл өмүрүмдү арнасам дагы аздык кылат болуш керек эмгегин акташ үчүн. Анан эки жакта эки менин канатым, Мырза жана Марлен, эки бир тууган иним, мына ушул инилерим бүгүн сонун жардам беришти. Ар бир столдун мынакей номерлерин баарын тагышып, жанымда жүрүшүп, көйнөгүмдү көтөрүшүп, бул эмгек, бул жасап жаткан бир аракет сүйүү менен коштолду. Муну мен көрүп ушунчалык жүрөгүм менен ыраазы болдум. Баарыңыздарга үй бүлөлүк бакыт каалайм. Ар бир өткөн күн, ар бир таң биз үчүн жаңы жашоо. Мырза, сага анда микрофон. Мен болсо концертти башталышында башка көйнөгүмдү кийип келгенде кеттим. Рахмат сиздерде. Сиздер чыгыңыз. Эми сиздер менен ушул суперинфонун аты менен колдонуп куттуктап кетмекчимин. Кызымды бүгүнкү туулган күнү менен, 30 жашы менен. Эми бул кызым кичинекей чагынан эле ушундай аябай тырышчаак, жакшы окуган спортсмен кыз болчу, эми ошол убайдан келе атат. Атасы алыс болуп калып, экөөбүз келгенбиз, ичимде экөөбүз. Аябай жакшы жеңил төрөлгөн, сүйүнгөнмүн аябай. Атын болсо эртерээк эле кое алганбыз, өзүбүз каалап кинонун атынан. Эң сүйүнүчтүү, эң туң, биздин эң жакшы көргөн наристебиз төрөлгөн. Баардык бүгүн келген конокторго ыраазычылык билдирип кетким келет. Кызыңыз 30 жашка чыкканда кандай сезимдер болот экен апасында? Мен дагы деле ишене албайм 30 жашка толгонун. Себеби дегенде мен үчүн дагы деле кичинекей бала, эркелегени, тарынганы, ар бир сүйлөгөнү мен үчүн баягы эле 5 жаштагы эле кызындай көрөм. Анан кыздарын көргөндө деп кичине өзүңө эметпесең, балаң сен үчүн картайганча эле кичинекей нерсе. Кызым, ар дайым бийиктикте бол. Бирөө мени келип неге ыйлаткысы, бирөө мени келип чалып кулаткысы. Ал бирөөлөр жөлөк болуп тагдырыма, келип мени ар күн сайын кубанткысы. Айым чыгармаларынын көпчүлүгүн жандуу үн менен аткарды.
Концертке Қазақстандық ырчы Айдана Мәденова да келген. Екі ырчы жақын деле бірге жаздырған құрбылар шығармасын көрушілерге тартуылады. Кечеде Анжеликаның құчағы гүлге толды. Ырчы айын залда отырған апасына разычылығын білдіріп, ағарына пөр атқарып көзіне жаш алды. Концертте ырчынын кыздары Айыма менен Элима дагы ырат карышты. Кеченин жүрүшүндө Анжеликанын ата-энеси кызына пианино белек кылса, ырчы ата-энесине чет мамлекетке саякаттоого жолдомо берди. Бактылуу болуңуз, келе. Рахмат. Чоң рахмат. Мен билем, бүткөн эмесмин. Сахнада болгондо да эсеп дегенде, путёвкамды ошол ата-энеме берип койгон уруксат этиңиздерчи. Дүйнө жүзүн саякаттап келсин, э, калышынча. Бир жыл бою бар эле өлкөлөрүнө. Балгон эмгегибиз, мээнетибиздин бардыгы жакындарыбыз үчүн экен. Кече соңунда ырчы сахнага анын атынан коюлган Анжелика ысымын алып жүргөн кичинекей күйөрмандарын чакырып, 30 жаш аталышындагы чыгармасын аткарды.